Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 11 май 2025 жыл. Туугандар, мен сиздерге жаңы домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Жакшы жери, техпаспорту бар, ремонту дагы өтө сонун болгон, келип эле жашай турган даяр үйлөрдүн бири. Менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеонун аягына чейин сабыр кылып көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира жөнүндө маалымат берейин. Квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат: холодильник, микроволновка, кондиционер, көрүп атасыздарбы, баардыгы калат. Эч нерсе алып кетпейм деди. Ээсине акча керек болгонуна байланыштуу эле сатыкка коюп аткан учуру. Дареги мен турган жер, туугандар, бул Черемушка, Сулайман Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Адресин баарыңыздар эле билип бүттүңүздөр. Ушул Сулайман Групптун домуна келе бересиздер. Бул жакта ворота, арка деп коет. Аркадан кирип, оң тараптагы экинчи подъездге кирсеңиздер, сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан подъездге кирип, мен айткан кабатка чыгасыздар. Лифт иштейт. Лифттен чыгып, солго бурулсаңыздар, коридорлору дагы бүткөрүлгөн, таптаза кылып коюптур. Мына ушул квартира сатыкка чыккан учуру. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Санузелдер отдельно, планировкасы пол сквозной, үч бөлмөлүү квартира, аянты 70, жакшы, 70 квадрат метр. Анан, туугандар, квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Эч нерсе алып кетпейм деди. Ремонтту дагы өзүм жашайм деп кылганмын, эми жумуштарга байланыштуу фура алышым керек, ошол себептен акча керек болуп атат, ошол себептен ушул квартирамды сатыкка коюп атам деп мага маалымат берди. Туугандар, колдон чыгарбай алып койсоңуздар, кудай буюрса, утасыздар. Так, эң негизгиси, техпаспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление, баардыгы бул домдо бар. Анан күн көйгөй. Азыр саат 3:30 болду. Мына после обеда квартирага күн тийип турат экен. Бул, менимче, бир спальный болуп атат, биринчи бөлмөсү. Жүрүңүздөр, эми кийинки бөлмөлөрүн көргөзөлү. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар дагы болот. Алар дагы кирип көрүп коюшсун. Бул жак конок бөлмө. Анан размерине ылайыкталынып, мына ушундай шкафчиктер жасалган, занавескалар илинген, баардыгы жакшы. Мына килемдер деле төшөлгөн, сонун. Так, жүрүңүздөр. Анан бул жерде ээси айтып атат, только нак акчага сатылат экен. Туугандар, бул кухня, мындайча айтканда, жеңелерибиздин экинчи офиси. Газ, вытяжка, мына гарнитур, холодильник, микроволновка, кондиционер, баардыгы бар, баардыгы калат. Так, бул жактан эшикти ачсаңыздар, бул дагы бир бөлмө. Эми карап көрөсүздөр, туугандар, бирөөсүн спальный кыласыздар, бирөөсүн зал кыласыздар, карап көрөсүздөр. Бул жагы болсо ТВ зона, көрүп атасыздарбы, сонун. Полусквозной деп атам го. Мына ал жактан күн тиет, анан мына боковой тараптан күн квартирага тиет. Туугандар, мына бул жакта дагы бир жанагындай айнеги бар экен го. Анан радиаторлорду дагы мына акчаны аябай 24түк эң узунун койдурдум дейт. Себеп дегенде, кышындасы квартиранын жылышы оңоюраак болот. Ушундай шкафтар жасалган, занавеска илинген. Мына могул жактан деле күн тийип турат, а көрдүңүздөр. Анан мына кондиционерди дагы атайын ушул кухня тарапка койгон. Себеп дегенде, ушул тарапка чейин мына баардык бөлмөлөргө ушундай шамал айдап турат экен. Ошондой, туугандар, менимче, түшүндүңүздөр, баардыгы жакшы. Анан, туугандар, бул квартираны алсаңыздар болот. Айнек терезесин ачсаңыздар, могул жерден Сулайман тоо дагы көрүнүп турат. Могул жерде дагы Сулайман Групп курулуш компаниясы куруп жаткан дом. Бул жерде ушул квартиранын ээсинин дагы бир квартирасы бар экен, эки комнаталуу. Кааласаңыздар, ошол котловандагы квартирасын деле алсаңыздар болот. Квадрат метри 650 доллардан, анан кеми бар. Туугандар, чалып сүйлөшөсүздөр. Жүрүңүздөр, эми санузелдерин көргөзөйүн. Мына. Стиралкадан бери баардыгын орнотуп койгон, жакшы. Анан киргенде могул жакта күзгүсү, керек болсо, мына домофону дагы бар. Сырт тараптан бирөө чалса, кнопканы басып ачып койсоңуздар болот. Мына Аристонду ушул жака орноткон, көрдүңүздөрбү, сонун полу кафель. Эми, туугандар, баасын айтайын. Так, аянты 70 квадрат метр. Баасы канча дей турган болсоңуздар, телефондон карап айтып коеюн. Так, баасы Баасын канча дедиңиз эле? Баасын жазбай калыпмын, туугандар. Квартиранын баасы 75 000 доллар, квадрат метри болсо 70, баасы болсо 75. Анан кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт. Сиздер деле чалып, сүйлөшүп, соодалашасыздар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, WhatsApp деле бар же болбосо кара прямой чалып, сүйлөшүп, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Кудай буюрса, биринчи ээси болуп жашайсыздар. Сонун квартира экен, таптаза, сонун болуп турат, ремонтуна дагы сөз жок. Өзүң ал.